Салам, менин атым Кундуз Таштанова, Инстаграмда мен Белла Стелламын. Мен кыргызымдын жөнөкөй эле кызымын, мээримдүү энемин, эки кыздын апасымын, сүйүктүү жубаймын жолдошумдун. Ысык Көл областынын Кара Тал айылынан болом жана кичинекейимен бери мен жөнөкөй эле врачтардын үй бүлөсүндө чоңойгонмун. Мени ата энем эч качан мындай жаман сапаттарга үйрөткөн эмес. Дайыма түз жүр, адамдарга жакшылык кылгының, жамандык эч бир кылба, билимди жакшы беришип окуш керек. Жакшы окусаң, канчалык жакшы окусаң, кызыл менен бүтсөң, жакшы болот жашооң, жакшы иштерди иштейсиң деп билимге көп басым жасашкан. Кичинекейимен бери бетимди кызартып алып, монтип орусча билбей, айылдан келген кыз Токмокко көчүп келдик. Ошол жактан мыкты алтын медаль менен мектепти бүттүм. Андан кийин университеттерди кызылдар менен бүттүм, бирок жумушка кире албадым. Ошондо мен 20 жашымда 2010.